Rahmat, hurmatlu talantlı Nuvat, hurmatlı deputatlar. 2021 yılının 5 aprel günü bol yol menen saat 7 jarım çamasında Bişkek şaharın 1-ci may rayonunun ichki işler bölümünün nöbet bölümüne 102 kızmat arkılığı belgisiz aziyat kelbetinde 3 bala Bişkek şaharın Tınıstanov jana Medderiyev köçelerinin kesişinin kırgız ulutundagı kızdı küç menen kızıl түстөгү автоунаага салышып качып кеткендиги тууралуу маалымат келип түшкөн. Окуя болгон жерге Бишкек шаарынын 1-ci may райондук ички иштер бөлүмү башкармалыгынын ыкчам тергөө тобу барган. Аталган факт боюнча 2021 жылдын 5 апрель күнү Бишкек шаарынын 1-ci may райондук ички иштер башкармалыгынын кылмыштары жана жоруктар каттоо бирдиктүү реестрине Кыргыз Республикасынын 170-ci 5-ci беренесинин 1-ci бөлүмү негизинде катталып, окуя болгон жерден суралган 2003-ci жылкы туулган Мухтар кызы Айжан төмөндөгүдөй көрсөтмө берген. Ал Бишкек шаарынын Тыныстанов жана Медерип көчөлөрүнүн кесишинде жайгашкан инновациялык коллежде 1-ci курста окуп келет. 2021 жылдын 5-ci апрель күнү болжол менен саат 7:30 чамасында окуусуна келе жатып Бишкек шаарынын Тыныстанов жана Медерип көчөлөрүнүн кесишинде азият келбетиндеги 3 бала бир кыргыз улутунда кызды күч менен кызыл түстөгү автоунаага салып качып кеткендигин баяндаган, билдирген. Окуя боюнча суралган 73 жыл туулган Шакенова Назгүл Канатбековна төмөндөгүдөй көрсөтмө берген. Ал Бишкек шаарынын Медерип көчөсүнүн 161-ci үйүнүн 12-ci батиринде 94 жыл туулган кызы Канатбекова Айзада Кубанычбекова менен чогуу жарым жылдан бери жашап келген. Айтып берген. 21-ci жылдын 5-ci апрель күнү болжол менен саат 7:30 чамасында кызы жумушка кеттим деп чыгып кеткен. Ошол эле күнү болжол менен саат 10:30 чамасында кызы иштеген тигүүчү цехтен телефон чалышып, Айзада жумушка келбегенин билдиришкен. Ошол себептен ал сураштырып Бишкек шаарынын 1-ci май районуна барып арыз жазган. Териштирүү учурунда Бишкек шаарынын Тыныстанов Медерип көчөлөрүнүн кесишинде жайгашкан Файза кафесинин видео байкоосуна кароо учурунда белгисиз азият келбетиндеги болжол менен 23-30 жаштагы 3 бала Канатбекова Айзада Кубанычбекованын кызыл түстөгү Honda Civic үлгүсүндө мамлекеттик номер 933HR автоунаага күч менен салышып Тыныстанов көчөсү менен түндүк тарапты көздөй айдап кетишкен. Окуя боюнча суралган кызыл түстөгү Honda Civic үлгүсүндө мамлекеттик номер автоунаанын документалдуу ээси Ниязов Кайрат Анарбекович төмөндөгүдөй көрсөтмө берген. 2021 жылдын 8 февраль күнү жогоруда аталган автоунааны күнүнө 600 сомдон келишим аркылуу 90-жы жылкы туулган Кудайбердиев Дамирбек Абдыкадыровичке ижарага бергенин билдирген. Суралган Кудайбердиев Дамирбек Абдыкадырович төмөндөгүдөй көрсөтмө берген. Ал жогоруда көрсөтүлгөн автоунааны өзүнүн бир тууган агасы Теңизбаев Замирбек Абдыкадыровичке убактылуу бергенин, азыркы учурда 2 күндөн бери анын телефону өчүк жана жүргөн жери белгисиз экенин билдирген. Ыкчам тергөө тобунун ишинин жүрүшүндө Чүй областынын ички иштер органдары жана Бишкек шаарынын башкы башкармалыгынын багыттамалары таратылган. Тергөө амалдары жүргүзүү учурунда кылмышка шектүү Баткен областынын Баткен районунда туулган Рыспаев уулу Ажы Кабыл Кыргыз Республикасынын жараны 98-ci беренеси менен кармалган, бүгүнкү күндө камакта отурат. Шектүү катарына суракка алынган Ажы Кабыл Рыспаев уулу мындай көрсөтмө берген. Баткен облусунун Бишкек шаарына иштегени келип, Лалафа интернет сайты аркылуу Чолпон аяттуу кыздын кара түстөгү Honda Fit үлгүсүндө мамлекеттик белгиси 859 АЭШ болгон автоунааны ижарага алып, күнүнө 750 сомдон акча төлөп такси кызматын иштеп баштаган. Саат 7 чамасында Бишкек шаарынын Чүй жана Павлов көчөлөрүнүн кесишинде турган кезде бейтааныш азият улутундагы жигит келип кызыл түстөгү Honda Civic автоунаасы менен келишип, такси бошпу деп жалдашкан. Андан соң эки бала анын автоунаасына отуруп Honda Civic үлгүсүндөгү автоунаа менен Бишкек шаарынын Медерип жана Тыныстанов көчөлөрүнүн кесишинде Файза кафесинин жанына барышат. Ал жерде Honda Civic үлгүсүнүн автоунаасынын айдоочусу сүйлөшкөн кызына жолуккан кезде анын автоунаасына отурган эки бала ал кызды көтөрүп Honda Civic үлгүсүндөгү автоунаасына салышкан. Андан соң кайра эки бала кайра келип отуруп Honda Civic үлгүсүндөгү автоунаанын артынан Бишкек шаарынын Гагарин көчөсүндө жайгашкан 47-ci колониясына чейин барышкан. Жолдон эки бала досубуз сүйлөшкөн кызын ала качып жатабыз, экөө 4 айдан бери сүйлөшөт, кыздын апасы каршы болуп жаткан эле деп айтышкан. Ал балдардын аттары Адилет, Кубат, Ороз экенин сүйлөшкөндөрүн уккан. 47-ci колониянын жанынан ага балдар 500 сом акча төлөп ошол жакта калышкан. Ал эми Honda Civic үлгүсүндө автоунааны айдоочу кызы менен Ак Өргө конуш тарабын көздөй кетишкен. Сотко чейинки өндүрүш учурунда төмөнкүлөр аныкталат. 7 апрель 2021 жылы саат 13:14 Аламүндүн районунун Нөөмөт бөлүмүнүн Аламүндүн районунун Чоң Таш айылында жашаган жаран телефон чалып айтат.
Ушунун Аламүдүн районунун Арашан айылы менен Чокмор айылынын ортосунда жайгашкан талаада Honda Civic үлгүсүнүн автоунаасы көрдүк. Номери 933 АШР. Автоуна табылган кароо учурунда унаанын бардык эшиктери, жүк салуучу жайы, капоту, терезелери жабык экендиги жана унаанын ачкычы кулпусунда турганы аныкталган. Ошол себептен унаанын алдыңкы эшигинин терезесин милиция кызматкерлери тарабынан сындырылып, унаа ачылган. Кароо учурунда унаанын арткы оң тарабында жайгашкан орундук толтурган абалда 85-жылы туулган Теңизбай Замирбек Абдыкадырович, ал эми арткы сол орундукта отурган абалда 94-жылы туулган Канатбек Айзада Кубатышбекованын жансыз денелери табылган. Визуалдык кароодо Теңизбаевдин сөөгүнүн моюнунда оң жагында жарымына көлөмү 10 сантиметрде болгон кесилген жери бар экен. Жаранын кыры тегиз, жаралар аркылуу тамырларынын жумшак ткандары көрүнүп турат. Жаранын түбү моюндагы жумшак ткандар жана сол колунда курулуш бычагын кармап турган абалда табылган. Визуалдык кароодо Айзада Канатбекованын сөөгүндө моюнунун ортоңку 1/3 туурасына 1-2 сантиметр болгон, тереңдиги 3 сантиметр туурасында солго карай созулган муунтуучу оюк бар. Моюндун сол жарымында көлөмү 2 сантиметр болгон чөкмө жаракат байкалган жана моюнунда ак түстөгү эркек адамдын футболкасы байланып турган абалда табылган. Окуяны кароо учурунда унаанын ичинен 5 дана кол так издери, 4 дана тампон, курулуш бычагы, футболка алынган жана автоунаа токтотулуучу жайга токтотулган. Аталган факт боюнча соттук медициналык, дактилоскопиялык, биологиялык экспертизалар дайындалды. Аталган факт Аламүдүн районунун ички иштер бөлүмүнө катталган. Баяндамам бүттү, сурооңуздар болсо жооп берүүгө даяр.